Сүйүү келет ар бир адам башына, сүйүү келет карабастан жашына. Сүйүү бүтпөс дастан узун жомок, сүйүүсүз жада калса жашоо да жок. 14 февраль сүйүшкөндөр күнү жакындап калганда дал ошол сүйүү тууралуу сүйлөшкүбүз келип турат. Кереметтүү, табышмактуу, сыйкырдуу сүйүү сезими жашообузга көрк кошуп, сүйүшкөндөр үчүн жашоого кандайдыр бир стимул да берип турары талашсыз. Мына ошол сүйүү үчүн адам баласы эмнеге гана барбайт, кандай гана жолду баспайт. Түгөйлөр үчүн кээде эң оорчундуу маселе да болуп көрбөгөндөй жөнөкөй сезилет эмеспи? Жана дагы чыныгы сүйүү ар дайым баарын жеңип чыгары да белгилүү. Адам баласы жашоосунда сүйүүнүн түрүнө кездешет. Убакыт учкан сайын баштан өткөн эстен кетет дегилечи, а бирок адам баласынын эң алгачкы туң сүйүүсү эч качан унутулбайт. Алдыда атактуулардын дал ошол алгачкы сүйүү баянына кулак салмакчыбыз. Эми алгачкы сүйүү деп бала бакчада деле болгон экен менде, бирок негизинен мектепте окуп жүргөнүбүздө бир кызды жакшы көрүп калсам керек, себеби ал кызды көргөндө эле мындай катып калат элем да. Анан как будто ошол кыз жаныма келгенде дем албай басып калат элем да. Себеби эми дем алсам деле болот эле, бирок кандайдыр бир 20-15 секундага мындай дем албай ошол кыз жанымда келгенде дем албай калам, өтүп кеткенден кийин дем алып. А чыныгы сүйүүгө кабылганым бул албетте студенттик күндөрдө, мезгилдерде. Мен өзүмү романтик катары ошол доказать кылып көрсөткүм келген да. Анан ошол эсимде биз досторубуз менен азыркы жеңешкенарга деген ушундай баягы букетти ошо бир досунун байкеси бар эле, автокран барчы, анан ошо букетти 3-чү этажга баягындай машина менен жеткиребиз деп, это было перед свадьбой, то есть тойго бир күн калгандачы, букетти алып барабыз деп ошондо дагы неме лажа болуп калганбыз да. 2-чү этаж менен 3-чү кабаттын ортосунда катып калгам да, мен жетпей калгам, гүл менен тургам. Анан көчөдө өткөндөр мени карап туруп мындай бул кичине оорукчан окшойт дегендей эле көз караш жасашкан да эми. Бирок мен колум жеткен букетти бергем, эң негизги ошол биздин аракетибизди мен ошол мен сүйүктүм билген да. Эми мен алгачкы сүйүүмдү айта турган болсом, эми бул мен ойлойм ушу бала чактагы болуш керек депчи. Биз кичинекейбиз, 4-тө 5-те баягы айылда жүргөндө бир 4-пү 3-ү алыс турган бир бала менен аябай силердин тил менен айтканда дружить этчүбүз да. Анан ошол ошону ойлоп коем, ошол эң жакшы көргөн же бири бирибизге жылдыз келишкенби, постоянно таң атпай бир 6-7 жайында 7 келип обязательно кыйкырып тура берчи дарбазадачы. Анан кийин мен чыкчумун, ошентип баягы интервью бергенде эле ошол жакта эле жүрчүбүз, ойноп тоо таштын арасында эле. Ачка болгондо деле билбептирбиз, анан уже болбой калганда үйгө келчүбүз да. Үйгө келип ошондо деле тамак иччү эмес экенбиз, колубузга кургак нанды алып алып эле жүрчү экенбиз да. Эчтеке менен оюм жок, эмне ага аны менен ойноп кетесиң, ал үйүнөн конфет алып келсе обязательно сага бирөөнү берет, оюнчугун бербей койсо, таарынып койсоң кайра келип арканган берип, ошону мен аябай жакшы сүйүү деп ойлойм да. Вот балалык сүйүү деп ошону айтам. Азыр каякта экенин билбей калдым, биздин айылдан көчүп кетишти алар, ошол бойдон эле дайыны жок. Туң сүйүү деген адамдын баарында эле болот да. Мисалы мектепте окуп жүргөндө өзүмдүн эле ошо классташыма болгон мындай сезим пайда болгон, чоң сезим болсо керек. Алгачкы сүйүү деген ошол. Ал бир 8-9 класстарда окуп жүргөн мезгилде. Анан ошол сүйүү үчүн кандай кадамга барышы мүмкүн? Эми сүйүү үчүн жаш кезде, баягы курч кезде, бала кезде ар түрдүү мындай бир окуяларга кириптер болушу мүмкүн да. Анан ошол бир ушундай учур болгон, ошол өзүмдүн жакшы көргөн кызыма, ошо сүйгөн кызыма таарын ичип деп койсок болот же түшүнбөстүк дейбизби, ошонун айынан өзүмдүн жанымды кыя турган болгонмун. Кыя турган болгон, мен конкретно айтканда өзүмдү атып өлтүрөйүн деп өзүмдү атып, бирок аман калгам, ооруканага жатып чыккам. Азыркы күндө мында өзүнүн турмушу бар, өзүнүн жашоосу бар, өзүнүн бала бакыра небере чөбөрөлөрү бар, эми чөбөрөсү дебейин, но неберелери бар. Ал өзүнүн жашоосу менен жашап атат.
11-ci klasda okuat. Oşul kezde bir jakşı körüp sezim bolgon eken. Adidas degen bir kiyim çıkkan bir spotifka kettimden. Oşul modele de şu aprel ayı bolsa kerek, martın ayağı gün suuk o wakta. Anan al kezde oşul Adidas'tı görüş kerek dem. Oşul için alasın, jaan algam sanan. Oşul bir kısa kiyip argan besimde. Geçinde de ayın ayağı suuk. Anan Adidas diye varlam kalç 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 kalç. İçimden ton vatan mı yok? Sırtına sırır beysin de şunda bundan turup çıktı. Turup turup. Bir gün soru olmuş olu alıp durdayım. Niye söyleşim biliyorsun değil mi kız benim birinci olu. Kana kız benim olayım turup durup durdayım. Oruz bayakiler caylığa gitti bir de suradım da. Hanım niye suradım da giyin özüm öyle. Oruz bayakken caylığa gitken gitmeyken hala koyduğum 100 gün milleti yaşaya sorup durdayım da. Koşalı kızdın, koşunası kendin. Koşunası da. Al kız turmuşka çıkıp, yübülölü. Koşa özgücen, konuşturgan, aylığa turmuşka çıkan. Aylığa varıp kalanlar veri, cürüp kalanlar, yoldan çıkıp kalan, kol koştular böyle maçlama. Çara gele, tan anan buna çileş, ömet koyar mısın? Falan, yübülölü, kol kalan hazır. Ben özümce yübülölüm öyle kendim. İlyas Abdurazakovlar menen balıkçıga gastrольде барып калды эле анан концерт коюп бүттүк. Бир тааныштарыбыз бар болчу да, анан ошо конокко чакырышты. Чакырып анан ал тааныштардын бир тууган болуп келет экен да. Кичинекей кыз болчу, мен да кичинекей болчумун. Ал да кичинекей кыз. Анан бүгүн туруп турла жакшы көрүп калып, эртең менен туруп алып издеп ал кызды. Ыйлап, Ыйласар күлөт да Абдуразаковдорчу. Ошону эсте кетпейт, ыйлап, ушунчалык катуу сүйүү келгенде ойлойм, ошондо азыр андай келлек да. Жүрөгүм ооруп бир айдай жүрдүм да, ыйлагым келипчи. Анан ошо эсимен кетпейт. Ошо. Анда канча жашта эле эмгегиңиз, кайсы жылдары? Анда бир 2004-жылдары болуш керек, 2004 бир 12 жашымда да. 12 жаш, 11 жашымда ошо. Ал кыз 8 жаштабы же 9 жаштабы билбей калдым. Ал деле мындай мага повод бергенсиз экен да. Мына жогоруда айтылган сөздөрдөн улам туң сүйүүнүн унутулгус экенине ынандык. Эмне демекчибиз? Жашасын махабат.